Ош шаарынын мэри Жеңишбек Токторбаев кызматтан кетип, анын ордуна Жанарбек Акаев келди. Министрлер кабинетинин төрагасы, президенттик администрациясынын жетекчиси Адылбек Касмалиев Ош шаарынын мэриясынын борбордук аппаратына жаңы мэр Жанарбек Акаевди тааныштырды. Өкмөт башчы мэр негизинен саясатка аралашпай, чарбалык иштер менен алектениши керектигин айтты. Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 47-беренесине ылайык токтомголом. Акаев Жанарбек Кубанычевич Кыргыз Республикасынын Ош шаарынын мэри болуп дайындалсын. 18 февраль, номер 65. Жанарбек Кубанычевичти өзүңүздөр жакшы эле тааныйт болушуңуздар керек. Бүгүнкү күндө Жанарбек Кубанычев мына Ош шаарында абдан көп жумуштар жасалып жатат. Ошолорду ийгиликтүү улантып кетесиз деп ишенем. İşinizge ийгилик. Жеңишбек Шырматович, жакшы жумуштар жасадыңыз. Кечээ эле Ош шаарына жакшы деген баа берилип кетти. Жакшы жумуштар жасалып жатат. Сизге да чоң ыраазычылык. Рахмат. Эми Жанарбек мен коллега өткөндө да бул жерден айткам. Эң негизги саясатка аралашпай, өзүңөрдүн так функцияларды аткаргыла деп сизге, анан кийин ушу Ош шаарындагы муниципалдык, анан мамлекеттик органдарындагы Ош шаарындагы бөлүмдөрү баардыгына бул жерден айтып кеткен. Мен кайталамай эле коеюн. Ушу эң негизгиси ушу эч саясатка аралашпай, ар бир муниципалдык, мамлекеттик органдардын өзүнүн так функциясы бар, ошону эле өз убагында так аткарып турсаңыздар. Андан башка сиздерге коюлган талап деле жок. Министрлер кабинетинин башчысы мэриянын шаардын социалдык-экономикалык өнүгүүсүн камсыз кылууда, муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрүнүн сапатын жогорулатууда, жарандардын жашоосу үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүүдөгү негизги ролун белгиледи. Адылбек Касмалиев ошондой эле мэриянын түзүмдөрүнүн натыйжалуу жана ырааттуу иштешин, мамлекеттик жана шаардык артыкчылыктуу программаларды ишке ашыруусунун маанилүүлүгүн баса белгиледи. Өз сөзүндө министрлер кабинетинин төрагасы Ош шаарынын мэри Жанарбек Акаевка жооптуу кызматта ийгиликтерди каалады. Келиңиз. İşinizге ийгилик. Эң биринчи байлык денсаулык дегенде денсаулыкка болуп эле ушул işinizde ийгилик болуп, асманыңыз ачык болуп эле, элиңизде жериңизде тынчтык болуп эле, андан сен жүрөлү. Анда ошол кайталап коюшу көп. Жакшылыктарга келген, ачылыштарга. Жакшылыктарга да келипти. Жакшылыктарга, мындай ачылыштарга жол курулду, булсам деген эле келип турайын. Ошол сизге да бекемден соолук. Разымыз сиздерге, разымыз. Рахмат. Эми жеңишиңиз рахмат eylesin. Ayda olursanız zaman bulun. Gün tün debey. Рахмат. Baş otobüs менен шаарга. Жанарбек Акаев 39 жашта Ош мамлекеттик университетин аяктаган. 2008-2015 жылдары Азаттык радиосунун Ош, Бишкек, Прага кеңселеринде журналист, Азаттык плюс жаштар программасынын ыңгайсыз суроолор телепрограммасынын алып баруучусу болуп эмгектенген. 2015 жылы Жогорку кеңештин 6-чакырылышынын депутаты болгон. 2021 жылы Альянс партиясын жетектеп эл өкүлү болуп шайланган. 2025 жылкы парламенттик шайлоодо бир мандаттуу номер 8-округтан жеңип чыккан. Акаев мэрлик кызматты президент Садыр Жапаров сунуштаганын айтып, шаардагы маселелерди чечүү тууралуу журналисттердин суроолоруна жооп берди. Мен мына Удай буюрса мэр катары бүгүн жумушумду баштап атам. Мындан ары сиздерге, прессага, журналисттерге, элге, блогерлерге баарына ачык болобуз. Ачык айырым иштешебиз. Дайыма мындай жеткиликтүү болобуз. Экинчиден, кечээ өлкө жетекчилиги атайын ишеним көрсөтүп, ушул кызматка мындай сунуш бергенден кийин мен дароо макул болдум. Анткени мен ушул Ош шаарында өзүм мындай студенттик күндөрүм өткөн, Ош шаарын жакшы билем. Анан эгерде ушул өлкө жетекчилигинин чечими ушундай болсо, мен барып колумдан келишинче иштеп берейин деп айттым. Бул абдан чоң жоопкерчилик, өтө чоң жоопкерчилик. Анткени өзүңүздөр билесиздер, мына Жеңишбек Токторбаев дагы күн түн дебей мындай иштеди.
ал киши баштаган долбоорлорду, жакшы иштердин бардыгын сөзсүз улантабыз. Өз кезегинде 1 жыл 2 ай Ош шаарынын мэрі болуп иштеп берген Жеңишбек Токтурбаев шаардыктарга ыраазычылыгын билдирди. Урматтуу президентибиз Садыр Кожоевич ушул шаарга мэр кылып жөнөттү. Мен ойлойм, толук бойдон биздин алдыбызга койгон тапшырма аткарылды. Анда урматтуу коллегалар, дагы бир жолу ишиңизге ийгилик каалайм. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, кайсы жерде болсо да жүзүңөр жарык болсун, уртуңардан эч качан күлкү кетпесин. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Шаар үчүн иштегилер, жигиттер, шаар үчүн. Өзүңөрдүн жеке кызыкчылыгыңарды второстепенный болуш керек. Кудай кааласа мына шаарды кооздоп, оңдоп койсок, мына карачы, эмне деген имарат болуп калды. Могу карачы, кругом мынакей гранит таштар, желегибизди кара, аянтты карагыла, кандай кооз болуп калды. Кудай кааласа ушулар бардыгы жеке менин ийгилигим эмес, бул силердин ийгилигиңер. Гүлжан Ажиматова, Эркинбек Баймуратов, Ош шаары.